Урматтуу мекендештер, 18 апрель 20 жылга карата бир сутканын ичинде жалпысынан 16 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Булар Бишкек шаарынан республикалык инфекция ооруканасынан 4 бейтап, Жалал-Абад областынан 12 бейтап. Кайталанып алынган анализдердин жыйынтыктары терс болгондуктан жакшынакай айыгып үйлөрүнө узатылды. Ошентип бүгүнкү күнү республика боюнча жалпы 130 бейтап айыгып ооруканадан чыгышты. 18 апрелге карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 17 учуру катталды. Нарын областында Атбаш району 11 учуру, Ош областында 5 учуру, бул Нокат районунда 4, Карасуу районунда 1. Ош шаарында 1 бейтап ооруканага алынды. Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы 506 учуру катталды. Бүгүн 18 апрелге карата Кыргызстанда дагы 17 адамдан коронавирус инфекциясы аныкталды. Бул тууралуу эртең мененки онлайн маалымат жыйында Саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Муну менен Кыргызстанда коронавирус жуктургандардын жалпы саны 506 адамга жетти. Жаңы катталган бейтаптар Ош шаарында 1, Нарын облусунда 11, Ош облусунда 5. Анын айтымында бир сутка ичинде оорудан айыккан 16 бейтап ооруканадан чыгарылды. Алар 4 адам Бишкек шаарында, 12 адам Жалал-Абад облусунда. Республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин жалпы 130 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медициналык кызматкерлер катталган жок. Республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер саны 106 учур бойдон калды. Бүгүн 18 апрелге карата Кыргызстанда коронавирус аныкталган 12 адамдын абалы оор деп бааланууда. 12 бейтаптын ичинен 6 адам жандандыруу бөлүмүндө, ал эми стационарларда 371 адам дарыланып жатат. Аймактардагы бейтаптардын саны Жалал-Абад облусунда 93, Ош облусунда 140, Ош шаарында 74, Чүй облусунда 28, Бишкек шаарында 102, Баткен облусунда 5, Нарын облусунда 56, Ысык Көл облусунда 8. Анын ичинде Жалал-Абад облусунда 93, Ош облусунда 140, Ош шаарында 74, Чүй облусунда 28, Бишкек шаарында 102, Баткен облусунда 5, Нарын областында 56, Ысык Көл областында 8 учуру катталды. Бир сутка ичинде коронавирус жугузуп алган медициналык кызматкерлер катталган жок. Жалпы республика боюнча ошо медициналык мекемелерде иштеп аткан кызматкерлердин саны ооруп калган учуру 116 учур бойдон калды. Жалпы катталган учурлардын ичинен 270 аял кишилер, 236 эркек. Жаңы катталган учурларда 4 аял киши, 13 эркек. Жашына бөлүштүрүү боюнча караганда 15 жашка чейинки балдардын саны 50 жетти. Анын ичинде 1 жашка чейинкиси 3 бойдон турат. 16 жаштан 19 жашка чейинкиси 14, 20 жаштан 35 жашка чейинкиси 126, 35 жаштан 55 жашка чейинкиси 191 жана 55 жаш андан жогорусу 125, жалпысынан 506 бүгүнкү күнү бейтап эсепте турат. Бүгүнкү күнү ооруканаларда 371 дарыланып жатат. Мунун ичинен 12 оор абалда турат. Жандандыруу бөлүмүнө 6 бейтап которулган. Орточо абалда жана канааттандырарлык деп 359 бейтап туруп атат. Чыгарылганды мен айттым 130. Каза болгондордун саны 5. Изилдөөлөргө келип түшкөн анализдердин саны бүгүнкү күнү 31460 жетти. Аны тастыктоодо ошо 30868 жыйынтыгын алдык. Сутка ичинде 1850 анализ иштетилди. COVID-19 лабораториялык жактан тастыкталган оорулар менен байланышта болгон жактардын саны 7738 санында турат. Анын ичинен жакын байланыштар, бул биринчи категориядасы 1663, башка экинчи категориядасы 6075 учуру турат. Бүгүнкү күнү айтса кетиш керек, ушул жанакы жаңы чыгып аткан учурлардын баары
ушел, жанакы тыгыз байланышта болгондор дун эсебинен улам чыгып биз таап алатабыз. Ошон үчүн оорулар чыккандардын тегерегиндегилердин баарынын тең жана кандай терең эпидемиологиялык изилдөөлөрдү жүргүзүп ушул болгон байланышта болгон адамдардын баарын баягы тастыктап ошонун баарын баягы медициналык көзөмөлгө алып убагында деген жана кандай анализдер жүргүзүп мына ошолордун арасынан жана кандай жугузуп алган жаңы учурлары катталып туруп атат. Бүгүнкү күндө Кыргызстан обсервациясында азыр обсервацияда 1075 адам жаткызылган. Буларда жана кандай тыгыз байланышта болуп ошол жана кандай лабораториялык изилдөө жүргүзүүгө жана ошо медициналык кароодон өткөзүү үчүн ушул обсервацияларга жаткызылып атат. Обсервация бул керектүү жана кандай иш чара болгондуктан мынакей бүгүн ушундай жалпы элдин катмарына деген бул коронавирустук инфекция деген кеңири жайылып кеткен жери жок. Баары тең баягы көзөмөлдө турган адамдардан мына тастыктап четинен деген ошо көзөмөлгө алып тийиштүүсүн дарылоого алып атабыз. Бүгүнкү күнү мына абал ушундай. Рахмат. Эми мүмкүн болсо суроо жоопко өтсөк. Биринчи суроо ушул оорунун белгилери анык көрүнбөгөн түрдө өтүп жаткан коронавирус канчалык коркунучтуу? Бул айта кетсе эки тараптуу караса болот аны. Биринчиден жанакындай ошол симптому жок жүрүп атканда демек анын ден соолугуна деген иммунитети күчтүүлүгүнөнбү же башка себептенби бул билинбей жүрө берип атат. Экинчиден деген билинбей да өтүп кетиши да мүмкүн. Башка жагынан караганда бул эпидемиологиялык жагынан карасак бул өтө жанакындай кооптуу жагдайга алып келиши мүмкүн. Анткени ошол симптомсуз түрдө өтүп атканда деген айлана чөйрөгө жанакындай вирустун чыккандыгы деле байкалат. Башка элдерге да ошо коркунуч туудуруп коюшу мүмкүн. Рахмат. Кийинки суроо күндөн күнгө ооруга чалдыккан медиктердин саны өсүп жатат. Мындан улам медициналык мекемелерде адистердин жетишсиздиги байкалып калбайбы? Бүгүнкү күндө мына биз айтып аткан 116 учурдун 36 ошол биздин врачтар түзүп атат. Калганы болсо ошо орто билимдүү жана биздин кичи медицина персоналы жана техникалык жактан тейлечү адистер болуп туруп атат. Бүгүнкү күнү жанакындай курч мүнөздө жетишпей атат деп айткандан алысмын. Анткени ошентсе дагы жанакындай тейлеп аткан элдин саны көбөйгөндүктөн жанакындай биз контактта болуп калгандарды карап атабыз. Ошон үчүн деген жанакындай кошумча күчтөрдү биз жер жерлерине ушу саламаттык сактоо министрлигинин астынан атайын жанакындай бригадаларды түзүп ошолорду жанакындай жер жерлерге командировкага кетирип жатабыз. Эгерде жетпей калып атат деп бизге жанакындай координаторлордон бир маселе коюлса аны деген ошол эле замат тез чечип койгонго бизде мүмкүнчүлүктөр бар. Мындан тышкары ошол жерге дагы барып өз ыктыяры менен жардам берем деген биздин өзүбүздүн да кыз адистерибиз бар. Алардын баарын деген керектүүсүн улам алып ошол командировкаларга жайгаштырып атабыз. Мына ушул 116 медкызматкер деп айтып кеттиңиз, алардын арасынан дагы оорудан сакайып кайра жумушуна киришкендер барбы? Бүгүнкү күндө андай учурларыбыз бар. Анткени деген жанакындай көп учурда деген бул COVID-19 инфекциясы көп учурда жанакындай белгилери өтө чыкпай эле ошол жеңил түрүндө өтүп атат. Андай учурларда жанакындай толук дарылоо курсун алып алып туруп биздин кызматкерлер кайра өзүнүн ишине киришип атышат. Рахмат. Түркиядан учуп келген кыргызстандыктардын арасында COVID-19 тастыкталган учурлары чыктыбы? Так, кечээки күнү ушул 211 биздин жарандарыбыз ошо Турция Стамбулдан келип түшүштү. Аларды обсервацияга толугу менен жаткызып кечинде толук анализдердин баары алынган. Бүгүнкү күнү деген ушу 198
келген биздин жарандардын анализдерди толук жанагындай отрицательный чыгарып бердик. Калган бир 10 чактысы ошол бүгүн лабораториялык тастыктоолор уланып атат. Саат 1:12 мунун баары даяр болуп калат. Будут ли тестировать медработников ЦСМ, куда в итоге расселили медиков, которые не хотели возвращаться домой, чтобы не заразить своих близких? Почему руководство Минздрава не поехало туда лично и не возьмет на контроль эту ситуацию? Ведь именно Минздрав говорит о бесценной роли врачей в пандемии. Да, это такой случай имел место вчера. Здесь проблемы возникли из-за того, что пока решили вопрос с оплатой за гостиницу, потому что наши специалисты захотели более, так скажем, приличные условия. Они отказались от госпитализации в существующие обсерваторы. И через меры пришлось решать вопросы об устройстве их в отдельную гостиницу. Вопрос был исчерпан. Вчера вечером буквально мы выезжали на места, там везде было спокойно, они были устроены и отдыхают, находятся под наблюдением. Там все специалисты ЦСМ-17, они будут обследованы, там проводится эпидемиологическое расследование, по результатам которого наметят план мероприятий, вот, и поэтому этот вопрос сейчас у нас под контролем. Рахмат, кийинки суроо. Оорулар менен байланышта болгондорду издөөдө эмнеге аскер кызматкерлерин тартса болбойт? Мисалы алсак, Кытайда медиктерге жардамга аскер кызматкерлери келди, ал эми биздин дарыгерлер күнү-түнү дебей короолорго үймө-үй барып, аларды сурап, ошол байланышта болгон жарандардын адрестерин, даректерин өздөрү издеп жатышат. Аларга ушундай бир кандайдыр бир көмөк көрсөтүп, жүгүн жеңилдетсе болбойбу? Бул маселе деле бизде чечилген, анткени деген жанакындай дарегинде табылбай алгандар болуп атат, же башка областтарга кетип аткандар бар. Бул боюнча маалыматтардын баары чогултулуп туруп, ошо жанакындай штабтарда маселелер каралып, бири бирине өткөзүү процесси бар. Бизден ушу даректерде жок болуп калган, же болбосо жанакындай бир мүчөлүктөр болсо, биз ички иштер министрлигинин адистерине, сотрудниктерине кайрылып, бул чараны деген ишке ашырууга аракетибиз бар. Биргелешип иштелип атат. О военной мобилизации медиков министр сказал, но он не дал объяснения, каких специалистов, зачем, куда отправляют и сколько их нужно на самом деле. Да, сегодня этот вопрос прорабатывается. Идут совместные обсуждения этого вопроса. Призыву подлежат специалисты, которые нам нужны в части организации эпидемиологических обследований и проведения противоэпидемических мероприятий. Это врачи-эпидемиологи, помощники, возможно, лаборанты. Почему врачей севера отправляют на юг? Сначала были добровольцы, а теперь, когда везде практически одинаковая ситуация, почему Минздрав полностью не использует, например, южный потенциал? Там часть медиков отправили в отпуск, они сидят дома. На юге есть свои реаниматологи, пульмонологи. Им что, не доверяют? Здесь вопрос, наверное, надо рассматривать по-другому, потому что первые случаи COVID-19, первое эпиднеблагополучие пришло на южные регионы, и там координаторы здравоохранения, они все эти вопросы прорабатывают, обсуждаются на своих оперативных штабах, и этот вопрос практически у них, все вот эти специалисты, они все отозваны, они все на рабочих местах. Но когда разворачиваются дополнительные обсерваторы, дополнительные госпитали, там возникает необходимость в усилении человеческими ресурсами. Соответственно, Министерство здравоохранения, мы формируем дополнительные бригады для оказания вот практической помощи. Ушул бүгүнкү күнгө чейин өлкөнүн түндүк аймагынан түштүк аймагына канча дарыгер жиберилди?
Бүгүн күнү так маалымат азыр айта албайм, анткени күндө ошол жерге баягы топтолуп биз Атбашыга да кетип атабыз, Нарын Жумгалга да кетип атат, түштүккө дагы жөнөтүп атабыз. Бүгүн ар биринде бирден машина жөнөтүлөт, маршрутный автобуска ошо 7-8 кызматкерлерди жөнөтүп атабыз. Мунун ичинде ар кыл тарапта иштеген адистерибиз бар. Лабораториялардын баарын ал жерде улам-улам алмаштырып, кызматкерлерди жана кандай ишин туура камсыз кылыш керек, улам-улам бир жума, эки жума, кээде бир айда да бир алмаштырып алган учурубуз бар. Ошон үчүн бул процесс дайыма жүрүп турган линияда болуп атат. Медики пишут, что в Нарыне в некоторых больницах вообще нет специалистов-инфекционистов. Там были терапевты, санврачи работали. Почему только сейчас туда начали перекидывать столичных медиков? Я бы не сказал, что только сейчас начали перекидывать, потому что процесс был с самого начала поставлен таким образом. На условиях видеоконференции мы держим с ними постоянную связь, и где ощущается нехватка специалистов, этот вопрос решается очень оперативно, потому что больных нельзя оставлять ни на минуту.